4 миллион сон бір аз кемі бар, дал ұшыл 8 сотық жер тілкесіндегі 4 бөлмелі 120 метр квадратты чапчыған ұшыл үй сатылады амансыздарбы бардақты тез кабар ютуб каналынын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен көңүл экранға экранга жакыныраак келиңиздер анткени бүгүнкү чыгарылышыбызда сиздерге өзгөн районуна караштуу дөң булак айыл өкмөтүнүн бакмал бир борборунан сатыла турган дал ушул үйді тартып көрсөтүүдөбүз эгерде катталуучулардын көрүүчүлөрдүн арасында өзгөн шаарынын айланасынан жер үй издеп жаткандар үчүн сонун мүмкүнчүлүк гүл үстүнө гүл болду издегениңиздер буюрса бизден табы деп есептеп кое бериңиздер урматтуу достор мен анда кенен малыматтарды беру алдында көчө тараптан даректерин көрсөтөйүн андан кейін келип сіздерге үйдүн ички бөлмөлөрүн көрсөтөбүз бақ дарактарын қошынша сарайлары бар экен ошол боюнча маалымат беребиз аягына чен күзе тұпарыңыздар. учурда мен өзгөн қарағылжа кулжа негизги трассасынын боюнда турамын сатыла турган үйгө келі жолдорун дал ушул жерден сиздерге эгер өзгөн шарынан шығып келе жатқан болсаңыз, Черемшкадан чыгасыз чыга бериш жерине ред петролим заправкасы көрдіңіздер. анын қапталында болсо мектеп бар анда 250 метрде келсеңіз, метрдей келсеңиз асанбай ата кафесе Бардығыңыздарға белгілі э ушул кафеден оң тарапқа буруласыздар дагы түз чыгып бара бересіздер. буюрса 200 жүз метрдей чыгып баргандан сол тарапқа бұрылған асфальт жол келет ошол жолдон түз кирип ичкери 300 метр киргенден кийин буйруса даректерди көрсөтөм а мындан дальше кете турган болсоңуздар кара Карашоро тарапка барасыздар мырзаке айылы берки тарапта мырзаке тараптан да келсеңиздер болот асфальты бойлоп келе жатасыздарбы дал ушул жерге келгенден кийин көчө экиге бөлүнөт Буйруса сиздер оң тарапка буруласыздар кольцевая көчөсү 120 метрден кийин солго бурулгандагы бурчтагы үй дал ушул жерден жанагы биз көрсөткөн көчө менен асфальт жолду бойлоп келдиңиздерби кольцовая көчөсү экен бурулганда эле мына ушул сол тараптагы 23 үчүнчү даректеги үй сатыкта заборлору мына ушундай жашыл түстөгү ә, тунеке шыйпыр менен жабылган экен тосулган экен мындан дальше кете турган болсоңуздар ушул эле айылдагы чоң мечит бар жаңыдан курулган анын бет маңдайында болсо Балдардың футбол аянтчасы құрылған. Емі, достыр, тетігі жерде мына жашыл жашыл түстегі, тетігі желекті көрдіңіздер ал жер буюрса екі қаватты, чоң балдар үшін ұшыл айылдағы балдар бақшасы демек сіздер сос объектілердің бүйт бардығына жақын жерден жер үйлі болып қалышыңыздар мүмкін. аракетиңиздерди қылыңыздар. андықтан көте тараптан даректерин көрсеттік го мектепті көрдіңіздер. ошол мектепке балдарыңыздар барып қаттап, білімін ала берет достар. ал дагы жакын эле достар. Емі қана деп баштадык буюрса мына ушул үй ұзын турасын айта тұрған болсақ он үч жарымға тоғыз бұл жагында көчө тарапта дағы кичине местолары қалтырылған интернет кабельдері түнкү жарықтандырулар орын алған достар Светтері келген суулары чыгат достар таза сусы чыгат бұл жерде бақ тарақтары өрүгү бар а бұл жерде мына қайнолы деп коебуз қара өрүк андан кийин мына алмасы бар екен ташнак деп коебуз тэтиги жерде буюрса ажатканасы орун алган бурчда Бұл жағында бийи көчөттөрү бар бий анан өріктер бар екен, кара бар бұл жақта сарайы бар Емі сіздерге үйдүн ішіне бут чечип киргенден мурда жүрүңүздөр ушул жактагы курулуштарды көрсөтүп коеюн э Үйге кире койбодуң да дешиңиздер мүмкін. Емі бут кийим кийип чечкенден зериктим чынында мына сарайы сарай бодо малдарды қармай бересиздер буюрса кышкы сарайы жақта Мұна мына көріп тұрасыздар. турасыздар пескоблок менен тосылған. Пескаблок менен құрылып тұр. андан тұтқары бір бөлмөлі жанағындай картошка сабиз пияз жана ә, салат шақарап. мына нәрселерді нерселерди сақты жай кладовка склад кылып пайдалансаңыздар болот так негізі, оңдап түзөөдөн өткөзүп жақшы ремонт қылып алсаңыздар жақшылы үй екен, кенен екен, чоң екен. баса, өзүңүздөрдүн планыңыздардағы, чек чекен заңыраған үйді салып аласыздар бирок ең жақшы жерден жер үйді қолға киритип аласыздар да буюрса мына ушул подвалдын тапчаны андан бұл тарапқа кире турган болсоңуздар ата энелер уктоочу Ұғым. андан кейінгі ке, бұл эшикти ачып кире тұрған болсақ, зал қонақ бөлмесі, бұл жерге бир 10 15 жылдан бері ешкім келіп келип емес, эмес азыркы квартиранттар бар экен ә, Бұл жағына назар сала тұрған болсақ, бұйрыса кирди чыкты екі бөлмелі үй мына өзүңүздөр көргөндөй ортолукта эки ә, үйдү жылытуучу буюрса эки бөлмөнү жылытуучу ыш печкеси дагы орун алган жакшы мына үй издедиңиздер беле оңдоп түзөөдөн өткөзүп жашай бересиздер кошумча шкафтары бар буюрса сонун асты пол экен а бул жагында болсо кинен коридор караңыздар ушул ушул турушу боюнча кала тардактуулар суу светтери келген соц сосаби... объектилердин бүт бардыгына жакын андыктан чамдаңыздар сиздерге насип кылсын мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым техпаспорттору бар кызыл китеби бар андыктан эч кыжалат болбой сүйлөшө бересиздер номер номер экрандн астында камтылган төрт миллион сом бир аз кем бар деп айтты сүйлөшүү жолдору каралат а бул жагында болсо дагы бир кана кылып аласыздарбы же ә, бузуп саласыздарбы чакан бі, бир кандай ә, десем камогу бар экен достор туугандар стяжкалар болгон жолуңуздар асфальт жыргап кубунап эле жашаганга сонун шарттар каралыптыр мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым ээсинин номери ekran қамтылат өзіңіздер өзүңүздөр байланышып келе бересиздер төрт миллион сом бир бар Kalçavaya көчөсү 23. үчүнчү дарек 1, 1 айылында орун алган